Бисмиллахи вальхамдулиллах вассалату вассаламу ала расулиллах. Аллах субханаху ва таалага чексиз шүкүрлөр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу аталар, агалар, инилерибиз, урматтуу дамдалар, карылар, баардыгыңыздарга мына коңшу Кыргызстандан салам айтабыз. Аллах субханаху ва таала, биз бир тууган калкпыз. Курани Каримде Кудай Таала: «Иннамал муъминуна ихва». Жүрөгүндө ыйманы бар адамдар, Алла Тааланын бар бир экенине ишенген, пайгамбарды хак пайгамбар деп ыйман келтирген адамдардын баардыгы бир ата, бир энеден төрөлгөндөй бир тууган дейт. Тилибиз бир, динибиз бир, кыблабыз бир, окуган Кураныбыз бир, үрп адатыбыз бир, ушундай кебетек эч бирибиз бир болгон бир калкпыз. Урматтуу бир туугандар, Аллах субханала ва таала ар кандай жамандыктан, бузукулардан, фасыктардан, ортону бузгандардан Кудайым сактаган болсун. Түбөлүктүү Алла Таала баардыгыбызга ынтымак берсин. Кудайым балалардан. Азыр мына дүнүйөнү көрүп атабыз, бир туугандар. Бүгүн ушул жерлерде, дуа кабыл боло турган жерлерде отуруп атабыз. Аллах субханала таала мына инсан баласын жаратат экен. Ар бирибиздин башыбызда тойлорду өткөрөбүз, сүйүнүч күндөрдө болобуз. Бирөөбүз үй салып сүйүнөбүз, бирөөбүз машина алып сүйүнөбүз, бирөөбүз кийим алып сүйүнөбүз, бирөөбүз перзенттүү болуп сүйүнөбүз. Бирок ошондой сүйүнүч той күндөрдүн Алла Тааланы эстете турган күнү кайсы десе, никах тою дейт. Көрдүңүздөр, Курани Каримде Алла Таала: «ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون». Аллах субханала ва тааланы, Алла Таала Кудайды тааныта турган, Кудайдын белгиси боло турган нерселерди Алла Таала табиятка көп нерсени жараткан, бир туугандар, эгер акылыбызды иштете турган болсок. Бирок ошонун ичинен Алла Тааланын бар бир экенине белги боло турган, Алла Тааланын бар экенине, Алла Тааланын кудуреттүү экенине, Аллахтын жалгыз экенине далил боло турган нерсе эмне дейт? Силердин өзүңөрдөн биз жуптарды жаратып койдук, аял эркекти жараттык. Эмне үчүн? Жүрөгүңөр тынчыш үчүн. Ошолор менен үйлөнүп туруп, ошо аял эркек бир жерге келип, үй бүлө куруп, үйлөнүш. Литаскуну илайха, сакинат деп могу жүрөктүн тынччылыгын айтат. Ошол жерде тынчыш үчүн, ошо менен жашоо көрүш үчүн дейт. Урматтуу бир туугандар, Курандын ар бир тамгасы, ар бир харфы өзүнчө бир океандай нерсе. Ар бирибиз ушул нерселерге акыл жүргүзөлү. Карасаңыздар, бир адам баласы балалуу болосуз, перзенттүү болосуз. Ал 5ке чыгат, 10го чыгат, 15ке, 20га чыкканда үйгө тура албаган болот. Кечиндери ушу түндөлөрү көчөгө чыга турган болуп калат. Сиздин ушул атаңыз дадасынын сөзүн укпай турган боло баштайт, апасынын сөзүн кулагына албай, ушу адам бир нерсени изденип калат. Качан өзүнүн түбөйүн тапканда, жубун тапканда өзүнүн ушу өзү литаскуну илайха ошол экен. Көрдүңүздөр, адам баласы ушинтип тынчып үйдө отуруп калат экен. Көрдүңүздөр да, Аллах субханала ва таала, Алланын белгисин карагыла, Алла Тааланы ушундан таап алгыла силер. Аллах каякта, Куда барбы деп аткан болсо, эки адамдын үйлөнгөнүн карагыла, ошо менен Алла Тааланы таап аласыңар дейт. Бул акыл иштеткен адамдар үчүн Алла Тааланын белгилери, Алла Тааланын бар экенине далил болгон нерсе дейт. Урматтуу бир туугандар, карасаңыздар, ошо атасына айтпаган сырын, энесине айтпаган сырын, ошо эч ким тааныбаган бир кызды алып келип, Алла Таала ошого махаббат салып, ошо менен бир жаздыкка баш коюп, ошого болгон сырын айтып, ошо менен жашап калган, ата энеси менен жашай албай аткан да бала жүрөгү ошого тынчып калышына Алла Таала махаббат берип койгонун көрүп, Алла Тааланы таап алгыла, Алла Тааланын белгилери дейт. Урматтуу бир туугандар, тойлордун арасында мен жана айттым, бизге, ар бирибизге Кудайым насип кылсын. Мына бул жерде дуа кабыл болуна турган жерлерде отурабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мажтамаа каумун фи байтин мин буютиллах». يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. Бир коом, бир адамдар бир жерге чогулган болсо, Алланын үйлөрүнөн болгон бир үйгө чогулган болсо, ошол жерде Аллахтын Куранын окуган болсо, Аллахтын Куранынын ичинде: «Эй, Аллах бекер жаратпаптыр, ушу харам экен, ушу халал экен, ушу жакшы экен, ушу жаман экен», — деп Курандын ичин ойлонуп отурган болсо, Алла Таала ошол жерге тынччылык түшүрөт, Алла Тааланын периштелери ошол жерди курчап алат, Алланын рахматы ошол жерди оройт. Ошол жерде ким отурса, Алла Таала ошону зикир кылат дейт. Урматтуу бир туугандар, ошо хадиске таянып айтарыбыз, бүгүн дуа кабыл болуна турган жерлерде отурабыз. Бүгүнкү той, никах тою Аллахтын бар бир экенин көрсөтө турган той. Көрдүңүз, атасы тааныбаган, апасы тааныбаган бирөөгө сүйүү салып, эң күчтүү сүйүүнү салып, махаббатты салып, ошону үйгө алып келип, башка бир чужой адамды алып келип, өзүнүн үйүнө дагы бир ошол семьянын, ошол үй бүлөнүн дагы бир мүчөсү кылып киргизип койгон. Көрдүңүзбү, Аллах Субханала Таала сүйүү салбаса, кандай ихтирамдуу адам болсо, падыша келсе дагы, 3 күндөн кийин адам ташап калат, а кетсе экен, кетсе экен деп калат адам. Бирок адам бир башка адамды алып келип туруп, үйүнө, ушул үйгө сиңирип, сен ушул үйдүн мүчөсүсүң деп алып келип койгон, бул Аллах Субханала Тааланын белгилери экен. Бир туугандарыбыз, бул дүнүйө, ад-дунья мухитатун бил машакил деген. Дүнүйө мушкилдер менен, машакилдер менен оролгон нерсе, эч кимибиз кутула албайбыз. Байды Аллах Субханала Таала байдай сынайт, кедейди кедейдей сыноо болуп атат, имтихан. Бир туугандар, карыган адамга карыгандай имтихан, жашка жаштай имтихан, эркекке эркектей имтихан, аялга аялдай имтихан. Баардыгыбыз имтихандын казанындабыз, баардыгыбыз кайткан. Ошо имтиханды ким көтөрүп, сабыр кылып, Алла Тааланын ыраазылыгына жетет, ошол фалах, ошол ийгилик табат. Бир туугандарыбыз, келиңиздер, баардыгыбыз ушундай мушкила болгон казанда кайнап атыппыз, баардыгыбыз ушул жерлерде дуа кылалы. Бир туугандар, ушул жерде отургандардын баардыгыбыз атабыз, фарзанттарыбыз бар. Бирөөнүн фарзантынын үйлөнүп аткан тоюна келген учурларда иштерибизден: «Э, Кудайым, ушул жерде коом, ушул жерде Курандын аяттары окулуп атат, Алла Таала, ушул жерде сенин сакинатың түшкөн жер. Кудайым, тегерегибизде периштелер турат, Алла Таалам, рахматың башыбыздан ылдый түшкөн жер. Ушул жерде дуа кылайын. Кудайым, ушул жерде той болгондой, мен да перзенттеримдин тоюн көрөйүн, мен да жамандык көрбөйүн, перзентимдин бир ыйлаганын көрбөйүн. Алла Таала, мага ошондой перзентим азап тарткан күндү көрсөтпө», — деп баардыгыбыз дуа кылалы. Урматтуу бир туугандар, мен Кыргызстанда жүргөнүмдө бир ушундай вилаятка барсам, 80 жашка чыккан, 80ден ашып калган бир карыя үйүнө эртең менен ушундай баамдаттан кийин барсам, баардыгы ушундай тартип менен, балдары ошо кумгандар, чачыктар, дасторкондор, ушундай үйүндө тартип бар. Кирсеңизчи, адам бай, давлеттүү ушундай адам экен. Кирип отурсам, дасторкондордо акылман сүйлөп атканы: «Балам, мен дүнүйөдө Алла Таала жаман нерсе көрсөтпөдү. 20 жашка чыктым, ушул колхоздун раиси болдум. Анан Алла Таала 10 бала берди», — дейт. Кыз бала, кыз уул болуп отуруп, 10 бала берди. «Ушундай жашоом дайыма дасторкондун төрүндө өттү, адамдардын астында абройлуу болдум, элге кызмат кылдым. Кийин баягы бизге эгемендүүлүк келип, өзүбүзгө, динибизге күч келгенден кийин Куданы таанып, намаз окудум. 20 жылдан ашык намаз окуймун, күндө дуа кыламын. Менин балдарымдын эң улуусу 60ка чыгып калды», — дейт. «Кээде Алла Таала мага ден соолук да берген, 80ге чыгып больницаны көргөн адам эмесмин», — дейт. «Акылым ордунда, адамдардын астында сөзүм өтөт. Бирок ушу балдарымды көрүп, кээде балдарым ооруп калганын көрүп, Алла Таалам, ушунча жакшы күн бердиң мага, эми аягын да, хитамын да жакшылатып бер мага. Ушу ыйманым менен балдарым мага жаназа окусун, мен балдарыма жаназа окуп калбайын деп, күнүнө дубам ушу», — дейт. «Эртели кеч ушуну дуа кылам», — дейт. Бир туугандарыбыз, баардыгыбыз дуа кылалы. Ад-дуау силахул муъмин, дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Дуа ыймандуу адамдын эң күчтүү куралы, бул дуа деген. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. Эй, Мухаммад, айткын сенин үммөттөрүңө, алардын дубасы болбосо, менин астымда кандай кадыр баркы бар дейт. Алла Тааланын астында кадыр барктуу болгубуз келсе, бир туугандар, Алланын астында менин аброюм болсун, Алла Таалага алакан жайсам, менин дубаларым кабыл болсун, мен Аллахка жакын болоюн, Аллага мен дос болоюн деп турган болсок, көп дуа кылалы. Мунун жолу дуа экен. Алла Таалага дос болуунун, Аллага жакын болуунун жолу бул дуа. Урматтуу бир туугандар, ушул жерлерде дубаларды кылалы. Бүгүнкү мына Данияр досубуздун мына аяш уулдарыбыз үйлөнүп атат. Ушул жерде канча ай мурун келип, мына дадамызды узаттык элек. Ушу Курани Каримде күндөрдү биз алмаштырып турабыз дейт. Бир учурларда кыйрап Куран окусак, азыр мына артында кайра никах тойлорго келип, баардыгыбыз кубаныч күндөрдө отуруп атабыз. Алла Таала кубанычтарды көп кылсын. Үйлөнгөн балдарга Кудай Таала бакыт таалай берсин. Мына бүгүн уулун үйлөп, кызын чыгарып, бир күндө эки той, эки тойго жетишип атат. Аллах Субханала Таала ошо балдарды бактылык кылсын. Кудайым, бири бирин түшүнгөн, пайгамбарыбыздын үй бүлөсүндөй, пайгамбарыбыз менен Хадижа энебизге кандай сүйүү махаббат берсе, Алла Таала ошондой сүйүү махаббат берсин. Никаху суннати, фаман рагиба ан суннати фалейса минни. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Никахлашыш менин сүннөтүм, менин сүннөтүмдү ким атайлап кылбай койгон болсо, ал бизден эмес», — дейт, бизден эмес. Урматтуу бир тууган, жалгыздык Алла Таалага жарашат, текаббырлык Алла Таалага жарашат. Кудуреттин ээси болгон Алла Таала. Биз эч нерсебизге мактана албайбыз. Бүгүн байбыз, эртең эмне болобуз, билбейбиз. Бүгүн ден соолуктуубуз, эртең, Кудай сактасын, больницада жатабызбы, аны Аллах билет. Бүгүн соо жүрөбүз, эртең эмне, көчөдө паралич болосуңбу, ал Аллахтын колунда. 5 мүнөттөн кийин эмне болушубузду билбейбизби? Биз эч нерсебизге мактана албайбыз. Мактануу Аллага жарашат, жалгыздык да Аллага жарашат. Алла Таала бул дүйнөгө ар нерсени жуп жубу менен жараткан. Өйдөнү бийикти кылган, ылдыйды кылган, суукту кылган, ысыкты жараткан, плюсту жараткан, минусту жараткан, аялды жараткан, эркекти жараткан. Алла Таала жараттыбы, жуптарын убагында таап калыш, убактысында таап калыш, бул нерсе Алла Тааланын жараткан нерселерин кадырлаган менен барабар. Бир туугандар, ошон үчүн келиңиздер, ушу балдарыбызга бакыт тилейли. Ушул жерде дуа, могул жерлерде Куран менен, Куранга кызмат менен өмүрүн өткөзгөн инсандар келип атат. Баардык биз, Орто Азиянын калкы, ушундай бир Алла Таалага жакын калкпыз. Ата бабаларыбыз ушул жерден не деген Хидая деген биздин хужжат болгон китептерди жазган адамдар ушу Маргаландан чыккан, не деген аулияуллахтар ушул жерлерден чыккан. Бир туугандар, ошо ата бабаларыбыздын жүздөрүн карартпайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам акыркы хажды кылып келип, Каабатулланы кучактап, Каабатулланы ыйлап, сахабаларга: «Эй, сахабаларым, артымда мен кеткенден кийин, мен дүнүйөдөн өткөндөн кийин харам нерселерди кылып, кыяматта менин жүзүмдү карартпагыла. Ла тусаввиду вajhi яумал кыяма, менин жүзүмдү кара кылбагыла кыяматта», — дейт. Урматтуу бир тууган, биз дагы ата энелерибиздин, бабаларыбыздын жүздөрүн карартпайлы, ошолордун кабырда жаткан сөөктөрүн сыздатпайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бул дүйнөдө жаман иш кылып, кабырда жаткан ата энеңдин сөөгүн сыздатпагын», — дейт. Бир туугандар, Аллах Субханала Таала, биз динге бекем болсок, өзүбүздүн үрп адатыбызга бекем болсок, өзүбүздүн макан ватаныбызды сыйласак, артыбыздан ошондой балдар келет. Аллах Субханала Таала ушу үйлөнгөн балдарга Кудай Таала жакшылыктарды насип кылсын, ошондой пайгамбардын жашоосун насип кылсын. Пайгамбарыбыз Хадижа энебизге үйлөнүп, Хадижа энебизге бир 25 жылдан ашыгыраак өмүр көргөн, канчалаган перзенттерди көргөн. Хадижа энебиз дүнүйөдөн өтүп кеткенде, пайгамбарыбыз ушундай жүрөктөрү бошоду эле, ошондой 50 жаштардан өтүп калды эле. Андан кийин хижрат кылып. Анан канча бир жылдан кийин анан башка аялдарга үйлөнүп, кийин Меккеге кайтып келген учурларында, ушундай Меккеге кирип келатып, 10 жыл Меккеде болгон жок эле, өзүнүн туулган жерин ушундай сагынган эле. 10 жыл Мадинада жашап, Макканы көргөн эмес эле. Маккага кирип келатканда Хадижа энебиздин кабырынын жанына бир чатыр кылып бергиле, мен ошол жерге түнөйүн деген. Урматтуу бир тууган, Меккеге кирбестен Хадижа энебиздин жанына барып түнөгөн эле. Ошол жерде турганда Хадижа энебиздин бир курбусу, кемпир болуп калган, ушинтип калган бир курбусу, подружкасы келатса, пайгамбарыбыздын астынан чыгып, үстүндөгү чапанын чечип, анын астына төшөк кылып салып, аны менен сүйлөшөт эле. Сүйлөшүп, кээде күлүп, кээде кайгырып калганда, Айша энебизде кысканыч пайда болду эле. Эй, пайгамбар, эй, Мухаммад, сен эле эмне бир кемпир менен сүйлөшөсүң? Сени андан да жакшы, андан да жашты Кудай Таала сага насип кылбадыбы? Андан да сулуу болгон, андан дагы жаш болгон аялды сага насип кылбадыбы? деп бир кысканычынан айтканда, пайгамбарыбыздын жүздөрү ушундай кызарып кеткен эле. Эй, Айша, антпегиниң, бул Хадижанын подружкасы, Хадижанын курбусу. Муну менен отурганда Хадижа менен жакшы күндөрдү эстедик, кээде Хадижанын кайгылуу күндөрүн эстедик, экинчи мага айтпа деп ушинтип ачууланганда, Айша энебиз ичинен: «Эй, Аллахым, пайгамбардын ачуусу азыр таркап кетсе, экинчи Хадижа жөнүндө сүйлөбөйүн», — деп ичинен ушинтип ойлонот эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, энелердин урматын ордуна коюп: «Ал жаннату тахта акдамил уммахат», жаннат энелердин таманынын астында деген сөздү пайгамбар айткан. Андан кийинки кылымдар боюнча бүтүн окумуштуу, бүтүн аалым, бүтүн олуя, бүтүн философ, бүтүн психологдордун баардыгы пайгамбардын сөзүн кайталап келет. Урматтуу бир туугандар, мындай сөздү, энеге ылайык болгон мындай сөздү дүнүйөдө эч ким айткан эмес, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн ар бир аял киши эне. Азыр келип аткан келин, 20-25 жылдан кийин, Кудай буюрса, ушул жерде балдарына никах той кылат, келе ушул жерге эне болот. Ушул жерге аял адам кирген жерге баракат кошо кирет. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, баардыгыбыз ошон үчүн жуптарыбызды сыйлайлы. Эч ким дүнүйөдө жалгыз кезинде, бойдок кезинде туруп үй жайлуу, бойдок кезинде туруп бир акчалуу, бойдок кезинде туруп бир ийгиликке 1%, 2% эле адам болот экен дүнүйөдө. 98, 99% ийгиликке жетпейт. Адам баласы ушинтип ачка жүрөт, дагы бир ачка кишини алып келет, двойной ачка болуш керек эле. Бирок Алла Таала экөөнү никах менен кошкондон кийин 1-2 жыл, 3 жылдан кийин кичине болсо да үй жайлуу болот, бир аз болсо да мал дүнүйөлүү болот. Көрдүңүз, 2 жылдан кийин дагы бир перзент келет, тройной расход болуш керек эле. Дагы бир жылдан кийин дагы экинчи перзент келет, дагы төрт эсе, беш эсе расход болуш керек эле. Бирок Алла Тааланын берекеси менен эки адамды кошкондон кийин Алла Таала береке берип, үй жайлуу, ушундай давлаттуу болуп кетет экен. Көрдүңүздөр, бул да Алла Тааланын Раззак экенине. Алла Субханала Таала: «Раззакмын мен, силер коркпогула, ырыскы менин мойнумда», — дегенге дагы бир жолу далил. Урматтуу бир туугандар, биздин аталарыбыз илгери, мен Кыргызстанда жүргөнүмдө, ачкачылык, согуштан кийинки учурларда, адамдар ачарчылык учурларда 19 балалуу, 17 балалуу, 13 балалуу болгон аталарыбыз. Азыр көрдүңүздөр, баардыгыбыз өзүбүз буга кантип багабыз, андай мындай адамдар. Алла Тааладан ушундай өзүнүн эсеп менен, акылы менен, иштебеген акылын иштетип карасаңыз, ошо болбогон нерсени, ырыскы Алла Тааланын колунда дегенди унутуп, койчу, бир балалуу болоюн, эки балалуу, өзүнө өзү план куруп калды. Урматтуу бир туугандар, ар бир адамды жараттыбы, кумурска жаратса да, Алла Субханала Таала ошону ырыскы менен жаратат. Кумурсканы, кетип аткан кумурсканы караңгы түрдө, жарыкта, ушундай монда күн тийип турганда кумурсканы көрбөйсүз. Караңгы түндөгү кумурсканын ырыскысын Алла Таала унутпай берет. Бир туугандар, көрдүңүздөр, карышкырларды, бөрүлөрдү тоолорго чуркатып коет экен, ачка чуркатып коет экен. Дүнүйөдөгү эң хищник, эң хитрый болгон жаныбар, жырткыч бул бөрү баласы болот экен. Көрдүңүздөр, бирок ошо бөрү баласын тоолордо ачка чуркатып коет экен. Бирок мына алма, өрүк, шабдалы, мына арбуздардын ичине ушундай курттарды коюп коет. Көрдүңүз, Алла Таала эч алы келбеген, ушинтсеңиз жок болуп кете турган курттарды алмалардын, шабдалардын арасына келип Алла Таала рызкыландырат. Рызкы Алланын, рызкы биядилла, ризку биядилла, рызкы Алланын мойнунда, Алла Таала берет. Эч ким кыйындыгынан рызкы таппайт, урматтуу бир туугандар. Келиңиздер, ошон үчүн балдарыбызды убагында үйлөнтөлү, тарбия берели. Ата эненин милдети бала төрөлгөндө перзентке жакшы ысым коюш. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дагы чоң атасы, ушу чоң дадасы Абдумутталиб ушинтип келип Мухаммад деген атты койгон. Адамдар ушинтип хайран калып: «Э, Мухаммад деген ат жок эле, ушундай ысымды неге койдуң?» — дегенде, «Адамдардын арасында макталып жүрсүн, каерде болбосун адамдар менин неберемди мактасын, ушунун даражасы бийик болсун». Мухаммад дегендин мааниси макталынган, аброю бийик болгон, дайыма мактоого татыктуу деген ушундай маанилерди берет. Ошентип койду эле. Көрдүңүздөр, ар бирибиз мусулман Мухаммад дегенде алейхиссалам деп атабыз, Мухаммад дегенде саллаллаху алейхи вассалам деп атабыз. Урматтуу бир туугандар, даданын милдети перзенттүү болгонго ага жакшы ысым коюу, ага жакшы тарбия берүү, аны сүннөткө отургузуу, анан жакшы билим берүү, тарбиясын жакшы кылып, ушинтип жетилтип, ушундай бойго жетип, 20-25тин ортосунда аны жакшылап өзүнүн жубун таап, ушундай турмуш жолуна салып, жакшынакай адамга үйлөнтүп коюу ата эненин милдети экен. Бүгүн ата эненин милдетине мына Данияр досубуз кутулуп атат. Эми балдары ошону кадырлап, ата эненин мээнетин актап, жакшы үй бүлө болушун Кудай Таала насип кылсын. Алла Таала ар бирибизге тынччылык, аманчылык берсин. Бүгүнкү Курандын, ушундай жайылган дасторкондордун, ушундай аксакалдарыбыздын дубаларынын себеби менен Кудай Таала баардыгыбызга тынччылык, аманчылык берсин, бекем ыйман берсин. Ыймансыздык эң жаман нерсе, ыймансыздык. Эң чоң бакыт, эң чоң байлык бул ыймандуулук, урматтуу бир туугандар. Алла Таала баардыгыбызга бекем ыйман, ыхлас, элибизге ынтымак берсин. Эки эл, кыргыз эли, өзбек эли бир эл, урматтуу бир туугандар, бир эл. Эч нерсе жок, мына эч таржыманы жок, бири бирибиздин тилибизди сүйлөшүп атабыз. Адатыбыз, үрп адатыбыз так бирдей. Ушундай адат мына Кыргызстанга барсаң да ушул адат, урматтуу бир тууган. Биздин ата бабаларыбыз келген мейманды үйүнөн ушундай бир ихтирам кылбай чыгарган эмес. Ушундай улуу улуу биздин үрп адаттарыбыз бар. Ошол үрп адаттарда бекем болушту Кудайым насип кылсын. Балдар бактылык болсун, ушул үйлөрдө жалаң тойлор болсун. Кудайым иншалла өмүрлөрүн узун кылсын, ырыскыларын кең кылсын. Кудайым иншалла ыйманда бекем кылсын, ислам менен жашашты Кудайым насип кылсын. Алла Таала баардыгыбызга жакшылык берсин. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат.